Саламатсыздарбы, достор! Кечки күз, аллея, ак кайыңдардын аллеясы. Карагыла, кандай гана керемет ак кайыңдар. Кечээ күнү видео тарткам, Ысык Көл жана мен деп. А бүгүн ак кайыңдар жана мен. Эч ким жок, тишина, я люблю тишину. В моей жизни много чего было, ну, в любом случае я люблю тишину. Тишина, тынчтык. Менин колдум тынч, жалгыз токойдун арасында, ак кайыңдардын аллеясында дем алып, басып жүрөм. Эң жакшы күндөр алдыда дагы, конечно, бул өзгөчө күндөр менин жашоомдо. Жакында 60 жыл деген жашоомдун тамагын ичип атам. Ошол күндөрдүн эң алгачкы таттуу күндөр. Ден соолукту чыңдап, таза аба жұтуп, алдыда чоң иштер бар, ошол чоң иштерге даярбыз. Кандай керемет да, территориясы аябай чоң экен да. Мындай карагайлар, пирамидообразный карагайлар, ак кайыңдар, несколько аллея ак кайыңдар. Мындайынан жакты карасаңар, өзүнчө керемет, өзүнчө сөз жок. Бул жерде ар кандай таштар бар экен, мындай болгон таштар. Ушундай таштарды көргөндө эле эмне бир негизги эмелер пайда болот. Надо потрогать. Ташка колуңду коюп, желание загадать этиш керек. Ден соолук, балдарыңа, үй бүлөңө ынтымак, ырыскы, балдарыма бакыт, баарыңыздарга ден соолук. Азыр дагы бул жака барабыз, мындай ичке жол менен баралы. Бул жерде укмуш таштар турат. Ошол таштарга жанталашып кустарниктер өсүп алыптыр.